Рахмани Рахим. Ассалому алейкум, Кыргызстан мамлекетинин падышасы жана ошондой эле биздин ажобуз. Өткөндө сизге түз эфирде мен сизге кайрылуу жасады элем. Алла ыраазы болсун сизге. Ушунун баарын тең көрүп, барабарлап туруп, ортосунан тең иреттеп бердиңиз. Садыр Нуркожоевич, миң түркүн сөздөр, кептер болуп атат. Илтимас, сизден сураныч, мен менен дагы үч төрт кишини кабыл алыңыз. Кудай буйруса, жанагы анча мынча каталар болуп калды, сандардан баланча миллион, баланча эмеге акчага кемиди деп, андайлар болгон жок. Ошону бизди кабыл алсаңыз, Садыр Нуркожоевич, толугу менен сизге ошол жазылган барактарды, ошол жазылган документтерди, ошол жазылган протоколдорду толугу менен алып барып, түшүндүрүп берип, мусулмандар бир туугандарыбыздын ичинде жана ошондой эле мамлекеттин сотрудниктеринин ичинде бири бирибизге карама каршылык болдуртпайлы. Биз бир тутам кыргыз элбиз, биз бир тутам момун мусулмандарбыз, биз бир тутам мамлекетпиз. Ошон үчүн, Садыр Нуркожоевич, сизден сураныч, башыбызда турасыз падыша болуп, башыбызда турасыз падыша болуп, тең калыстык, теңдикти алып барсаңыз, сизден Алла ыраазы болот. Ошон үчүн, Садыр Нуркожоевич, мен Чүй областынын казысы болуп, канча жылдан бери, мына 20 жылга тамандады, Аскар Акаевдин убагынан бери иштеп келатам. Ошондой эле Кыргызстан мамлекети муфти деген сөздү биринчи укканда, эң биринчи муфтибиз Садыржан Камалов деген болгон, ошондон бери келатам. Мен Кыргызстан мамлекетинин Аскар Акаевден беркилерин баарын толугун билем. Ошондой эле Кыргызстан мамлекетинин муфтиятынын кылык мүнөзү, жоруктарын баарын толугу менен билем. Ушул историяны толугу менен сизге ачык айкындыкка айтып, түшүндүрүп берсем, абдан жакшы иш болот эле. Урматтуу падыша, сизден илтимас, бизди үч төрт киши менен кабыл алып коюңузду суранабыз. Алла Таалам сизге күч кубат берсин, ыйман берсин, ден соолук берсин, сизге акылдуулукка акыл кошсун. Сиздин үй бүлөңүз менен, бала бакыраңыз менен, агайын тууган, бир туугандарыңыз менен жана ошондой эле Кыргызстан мамлекетиңиз менен, кол алдындагы иштеген сотрудниктериңиз менен Алла Таалам күч кубат берип, ыйман берип, ден соолук берип, дайыма Кыргызстан мамлекети бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарууга Аллам кабыл этсин. Алла ыраазы болсун.